Подписаться кнопкасын басып жана ошондой эле жанындагы коңгуроону басып, элге кызмат кылууга салымыңызды кошуңуз. Ассаламу алейкум, Универсал Кейжин каттоочулары жана күйөрмандары! Бүгүн биз Өзгөн мал базарынын малдарын алды сатты басым экчүбүз. Жаштык кылып, ката кылсак, видеонун башында эле кечирим сурайм. Лайк, подписканы басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Бүгүн Өзгөнгө мындай ырааза чоң уйлар келген, ошолорду тартып көрсөттүк. Ошо биз менен болуңуздар. Орторуна киргизип коебуз, ошону көрүңүздөр. Бүгүн число 2020-жыл 24-февраль. Анда эмесе видеону баштадык. Лайк, подписка менен колдоп туруңуздар. Бул уйду канча деп атасыз? 90 000 ками бар. 90 000. Базар канча сурат экен? Базар 75тен турабыз ошого. 75тин арасы туруп атабы? Ооба. Баласы канчанчы? Бешинчи баласы. Ургач. Бешинчи баласы. Ургачыбы? Сүтү примерно канча берет? Сүт азыр 10дон көбүрөөк. 10дон көбүрөөк. Өзүнүн эле малдарданбы? Бир жактан келгенби? Бишкектен келген бирок. Торпогунда келген. Ооба. Жок, 2 жыл бар, 3 жыл башта келген. 2-3 жыл Экинчи башта. баласы менен келген ошо. Экинчи баласы менен келген дейт. Айланып көрсөтөйүн. Могу желин көрүп атасыңар, 10 литрден ашык берсе, рационный уй болот. Эмне эмне болгон? Ооба. Кашынган. Зеленка шап коюптур. Мына ишенесиңер, ишенбесиңер, өзүңөр билесиңер, бирок өзүңөр билесиңер го, базардагы эң кымбат уйлардын бири экен. 250 000 сом дейт. 200 000 сом баа болду, бербедик деп атат. Могу көрүнүп аткан эле астында адам турат, ошо менин мойнуна келип турат далинен. Бул российский порода, сүткө дагы, этке дагы эки жактан кийин породасы экен. Мына жамбашын көрүп атасыңар. Жамбаш ара 20 сантиметр чыгып кетет. Мына боз үчтү тууган уй экен. Мына көрүп атасыңар. Баш жагын көрсөтөйүн. Мына элдер көрүнүп, элдер эми жабышып калды кызыгып. Бою примерно канча чыгат? Бою. Канча чыгат? 170 барбы? 160. 160 чыгып калат экен. Канча чыгат? 170, же 160, же 165 деп ар кылайт атат. Эми өзүңөрдүн мнениеңар, ушундай 160 ортодо турат. Бирок аябай чоң уй экен. Номерин сурайм, номер берсе экран жаза кетем. Бербесе кечирим сурайм, ала албадым. Баланы 70 000 сом дейт, торпогу экинчиси экен, ургачы 67 000 сом баа болуптур, бербедик деди. Могу торпогуна бир жума болуп калса керек, мына өзүнүн эле малдарынан экен. Сүтү 5-6 литр сүтү бар. Ооба, анын же 5-6 литрден көбүрөөк экен. Примерно ошондой болуп чыгып калат. Могу Бишкек порода экен, 150 000 сом дейт. 115 000 сом баа болду, бербедик деди. Сүтү 15 литр берет экен. Торпогу үчүнчүсү, эркек, көрүп аткандай торпогу деле чоң. Торпогунун 2-3 ай боло элек болуш керек. Уй бирок аябай чоң экен, айланып көрсөтөйүн. Могу жанында биздин жөн эле кашек уйлар канча болуп калды атат? Жарымдан келип калат. Мына жамбашы. Бала канча экен? 80 000 сом. 80 000. Базар канча сурады? 70 доллар. 70. Торпок канчанчы? Үчүнчү. Торпок ургач окшойт а? Же эркекпи? Эркек экен. Сүтү 8-9 литр берет экен. Могу уй деле нормальный уй экен. Жок, мен этке берди. Ошого карап эле жабыштырып, 75тен коюп бер деп. Ол эне улан 110 000 сом дейиз кармап турат. 92 000 сом азыр көз алдымда баа болуп кетти. Торпогу төртүнчүсү экен, эркек, а? Торпогу эркек. Сүтү канча берет жаш тойгондо? 15. 15 литрге чейин береби? 15 литр берет. Точно 15 литр. Одан ашып кетиши мүмкүн жаш тойгондо. Баксаң, одан ашык. Жакшы баксаң, одан эм ашып берет болот. Бирок ую аябай сонун экен. Жамбаш чоң экен, жеңил турса керек уйлар. Мына пастан келе бука чыкты. Кийинки кой. Могу торпогу. Торпогуна бир жума болуп калды же боло элекпи? Бул 8 күн болду. 8 күн болуптур. Эң чоң уйлардын бири экен. 170 000 сом, 170 000 сомго сатылыптыр. Торпогу биринчиси. Торпогу эркек, а? Мынаныкы. Ургачыбы? 2 айлык? 2 айлык торпогу мендей. Азыр торпогун көрсөтөйүн. Могул торпок, 2 айлык торпок ушунча болсо, чоңойгон дагы 5-6 айда дагы килейип кетет. Максимально 25 берет экен. Башкаларда уйлар бар, онун номерин алып бере албайм, бирок баардын кардалы бар деди, бере албайм деди. Азыр башкаларынан көрсөтөм. Могусу деле сатылыптыр 140 000 сомго. Бунун эле торпогу биринчиси? Торпогу? Биринчиси. Экинчи торпок ургач экен. Могу сүтүнө каршы атат. Буну примерно 20 литрге чейин берет деди. Могу элдин баары кызыгып карап турат. Көбү сүрөт тартып. Бул деле 170 000 экен. Бунун торпогу экинчиси. Могу торпогу. Бунун торпогу ургачы 4-5 айлык, 2 айлык болсо керек бул деле. Бунун сүтү 25 литр экен, мына сүтү агып атат, көрүп аткандардай эле. Бул эле стандарт 170тен деп атат экен, сураптыр. 170тен деп сурап атат экен ээси. Бунун торпогу, бул деле экинчиси, бунун сүтү 30 литрге чейин барат экен, жакшы тойгондо. 30 литрге чейин. 150тен баа болуптур, бербедик деп атат. Могу деле 150, 170 000 сом экен. Бул деле 150 000 сом баа болуптур. Бербедик деп атат. Общий 150 000 сом, үчөөнө 150 000 сомдон баа болгон экен, бербедик деди. Шведский порода экен. Мынанын торпогу канчанчы наркыныкы? Да, наркыныкы. Канчанчысы? Канчанчы торпогу? Эркек экинчиси. Могу биринчиси адашып айтып алдым, кечиресиз. Баардыгы шведский порода уйларды көрүп атасыңар. Примерно менин боюм 170 нерсе чыгат, 160 болсо керек бойлору. Могу наркы 170 миңге сатылган менен бир 5-6 эле сантиметр кыскараак. Заказга алып келбейбиз деди. Өзүн эле баккан, кечиресиздер, номерин алып бере албадым. Экөө сатылыптыр, эки чекедеги үчөөнүн клиенттери бар экен уже. Номерин бере албайм деди. Могул эне баланы 85 000 сом дейт, 81 000 сом баа болуптур, бербедик деди. Торпогу эки, бешинчиси же төртүнчүсү экен, анык билбейм деди. Эркек, сүтү болсо 8-7 литр сүт берет экен. Уй деле жакшы уй, чоң эле уй болуп турат. 190 000. Могу арка жагы. Эми биздин өзүнүн эле кашеги уйлардан экен. Улан 75 000 сом дейт, 68 000 сом баа болуптур, бербедик деди. Торпогу үчүнчүсү экен, эркек. Сүтү 5-6 литр сүтү бар экен азыркы момент. Көккө чыгып сүтү дагы көбөйсө керек. Аба, уйду канча деп атасыз? 75. 75. Базар канча сурады? 66,5. 66,5. Торпок канчанчысы? Билбейм мен ону, мен алдым да. Примерно экинчи же үчүнчү примерно. Билбейм, турбо канчанчысы экен. Точно билбейм дейт. Ол сөзүн уктуңар, канча алынды бирок. Сүттү канча берет экен? Сүттү. Билбейм. Билбейм. Сүтү примерно анда мен өзүм айтып коеюн, примерно кылып 7-8 литр сүтү болсо керек. Оны да точно билбейбиз, оны саап көрүш керек. Спортко коюлган акчалар.